Ассалому алейкум, достор! Мен Нарима. Бүгүн деген биз сиздер менен Нью Йорк шаарындабыз. Жаңы эле Таймс Скверден чыктык, эми паркингде машинабызды күтүп атабыз. Бул иретте биз деген сапарды Айнура эженин үйүнө жолдомокчубуз. Айнура эже бизди деген конокко чакырган, Нью Йорк шаарында 10 жылдан бери жашайт экен. Ошо Айнура эженин үйүнө сапар алмакчыбыз. Анда эмесе кеттик. Кичине эле окраина, Таймс Скверден чыкканда ушундай мусор болуп эле баштайт экен. Баардык эле Нью Йорк жалаң мусорго толгон. Нью Йорктун жолдору дагы анча эмес экен. Мындай жолдору аябай жаман экен, кээ бир жерлери совсем эле Кыргызстандын жолдорунан да өтөт. Тетиги эмне башня? Билбейм. Билбейм, эмне башня экен. Негизи Нью Йоркто башнялар көп да, папа. Сонун салынып, бүт стеклянный экен деген. Мусор, биягы деле мусор, биягы деле мусор, баардык жак мусор экен. Каягында келатат? Бул жерде пожарный машиналар. Пожарка кыйкырып атпайбы кемпир. Сен да кызыксың, айда, айда дейсиң. Пожарный машиналар кетип атат. Каяка кетерин ким билет анын. Мусорлорун чыгарып коюшат экен. Мусорный бактар жок экен көп жерлерде Нью Йоркто. Таппагандар жок, бул жерге Тетигине. аттракцион кылып коюптур. Көрдүңбү? Сендей эле кыз, тигине. Крышанын үстүндө. Тигине. Түштү. Аттракцион бар экен. Көрдүңбү? Батудасы бар. Тигине. Кайта баратат. Биз эми сапарыбызды Айнура эженин үйүнө алдык. Айнура эже Бруклинде жашайт экен. Бруклин өтө таза экен. Негизи Таймс Скверде жүрсөң, бүт жакта мусорларды көрөсүң, аябай жаман жыттанат Нью Йорктун ичи. Ал эми Бруклинге айдап баратканда ушундай свежесть, жакшы жыттанат, анан кийин таза, жолдору дагы таза экен. Бизди азыр конокко чакырган Бруклинге. Анан Таймс Скверден Бруклинге барыш үчүн ушундай көптөгөн туннелдерден өтүп экенсиң. Эмелер Нью Йорк болсо Айсланд, мындай остров остров болуп жайгашкандыктан, бир островдон экинчи островго барыш үчүн ушундай эме туннелдерден өтүп барат. Дагы бир вид. Тиги көпүрөдөн өтөбүз азыр. Нью Йорктун знаменитый Мынакей. асма көпүрөлөрү. Азыр мына астыдагы көпүрөдөн өтөбүз биз. Папамдын комментарийи. Байкуш энеси. Нересте блогер деп кой. Энеси. Блогер, абдан блогер. Өзү нормально. Бул көпүрөнү биз жана өткөнбүз, кызым. Ошондон өттүк окшойт, ооба. Азыр өтпөйт экенбиз да, мен Азыр ылапча келип койдум. астынан эле өтөт экенбиз да. Бруклин деген районго келдик. Бруклин району жакшыраак экен. Демен Таза. эмне эле, Нью Йорктун башка райондоруна караганда таза. Мусора нету. Мусора нету. Башкача жакшы көрүнөт экен. Мусор жок билинип турбайбы, карабайбы? Таза экен. Асфальт. Жакшы, жакшы, келиңиздер, келиңиздер. Нью Йорктогу. Келиңиз, красавица, келиңиз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык, келиңиз. Саламатсызбы? Кандайсыз? Жакшы турасыздарбы? Өтүңүздөр, өйдө өтүңүздөр. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Бул менин жолдошум Анарбек. Кыргызстандын экен. Биз чогуу отуруп да өткөн базар тойдо. Ошол тойдо, көлдүктөн тойдо. Өйдө эч ким өтпөйсүзбү? Пляж бар экен. Бул жакта пляж көрүнүп турат. Мына суу. Менин инимдин досу бизди конок кылып атат Нью Йорк шаарында. Бул жерде болсо Эламан менен сүйлөшүп атат. Эже бизди аябай сыйлап атат. Аш анан эме эмне эле, биздин чуйский устакан. Давно, давно Америкадан көрө элек элем, чуйский кольский устакан экен. Баш жок экен да, баш. Эмнеге баш бар? Баш айт, мама. Мына баш. Чоң рахмат сиздерге. Куйкасы. Куйкасы, ошону көрдүм да, баш. Бул дагы кышкы согумдан калган ошол. Жакшы, жакшы. Сиздер жакшы экен да, жайлоодо отурат экенсиздер. Биягында жай. А, биягын көрбөй калыптырмын. Сен ошо эртең менен чыкканда. Эртең менен бияк Кыргызстан экен, эртең анан кечинде бул жак Кыргызстан экен. Андан башка дагы бүт Кыргызстандын эмелери бар экен. Бул жактардын баарын жайлоодо отургандай отурушат экен. Жакшы, жакшы. Апрелде кайра жаңыртабыз, ошондо. 23-жылкы Паспайындар алганбыз да, анан кийин бул эметпей жатат. Жок, номерин жакпайт, жаздырыш керек муну Кара Балта. Кара Балта деп жаздырасызбы эми номериңиздерди? Мен күйөөм деле атын жаздырып алат машинасын. Ал аныкы кыргыз, азыр кыргыз. Жок, молодец. Азыр кыргыз деп коет. Ысык Көл деп жазыптыр. А, сиздики Ысык Көлбү? Нью Йоркто жалгыз номер бар кайнэжемдики, Ысык Көлдө. Сиз канча жыл болду келгениңизге? 10 жыл болду. 10 жыл. Байке, сизгечи? Меники деле 13 жыл. 13 жыл болду, э? А, жакшы. Бул эменики. Нью Йорктогу үйлөр жакшы, бөлөкчө болот экен. Бул эжелердин кухнясы, анан бул отура турган жери. Андан кийин бияка түшөт экен дагы, таунхаус сыяктуу экен бул. Хотя бул 20, 10, 17-этаж деди эжелер, ушундай этажда экен. Бул жакта эки эле комната э эми. Биздин комнатасы, бияк оңашалардын комнатасы. Бул комнатасы экен и бир туалет, ваннасы. Бир, эки, үч, марш! Давай. Эжелер могу үйдө жашайт экен. Анан кийин биягынан чыкса эле пляж, Атлантический океан, биягы пляж экен. Азыр эми пляжга келип, анан биякта аттракцион бар экен, ушул жака барып аттракционго да барып кетебиз го, кудай кааласа. Азыр эми бул эмеге, океанга түшүп кетели. Бруклиндин пляжы. Грязныйраак экен могу жеринде. Атлантический океан. Мамам биринчи жолу Атлантический океанды көрүп атат. Нью Йорктун жашоосу өтө башкача экен. Нью Йоркто деген адамдар күлүп жайнап, ушундай көчөдө музыка коюп алып эле бийлеп жүрө беришет экен. Бир жагында чоң шаар болсо, экинчи жагында деген көктөгөн океан. Что случилось, мам? Биякта дагы бийлеп атышат экен. Нью-Йоркская полиция. Кемпир чалдар бийлейт экен биякта. Молодежь жок, жалаң эле кемпир чалдар. Is here. Жерге эле таштап коюптур. Пляжда. Черное колесо көрүп. Вот это еще, ладно. Парк жакшы. Башка штаттан дагы же жакын жерде жашаган окраинациялардан дагы көп адамдар ошо суббота, воскресенье келип, ушул жерге эс алышат экен. Ошол себептен деген адамдар өтө көп болду. Эже уже американка болуп калыптыр. Азыр эми бизди Приехал, да, сейчас? Эжелер 17-этажда жашайт экен. Каяка баратабыз го? В гости идем. Из окна мост, красиво. Эжелердин үйү мындай экен. Америкага келип, апаң менен, карындашың менен тааныштырдың, молодец. Атаң менен тааныштырдың, рахмат сага. Сен өмүрлүү бол, ден соолуктуу бол. Келип кетип турасыңар. Мындан кийин эми келип кетип туруп, булар Кыргызстанга келсе, биз да чакырабыз, буюрса. Ушул карындашың ден соолук болсун, аман. Американский. Эме, күйөө Кыргызстанга барат. Кана, бисмилла. Ай, сен. Жакшы экен. Эми көйнөк традиционный, баягы футболка традиционный. Эжеке болсо, мынакей, кичинекей шарф болсо да, кутту үйдөн кыр чыкпайт. Бул эме, Кельвин Клайн. Кыргызстандын эмесинен эмелери. Эметип, Нью Йорктон эметпей, Кыргызстанга барганда. Эжеке. Ой, карындашым. Азаматты баягы кичинекей. Сага дагы кутту үйдөн кыр. Чоң рахмат. Сен дагы ыйман жолунда жүрүп турсуң, э, алтыным. Рахмат, рахмат. You also get this one. Oh, thank you. Макулбу? Как раз бизде үйдө теннис бар го, болом. Нашей эже очень красивый вид из окна. Роберта ушундай болуптур, я сниму. Смотрите, как красиво. Мостик. Качандай окшош го? Кайсы? Синий кофтада. Здесь вечером Anybody else? Let's go here. Проходит игра. Накурено. Здесь полицейский отслеживает, кандай болот экен көпүрө. Бияк кайра эле мусор. Видеонун акырында Аймар эжеге жана анын үй бүлөсүнө чоң рахматымды айткым келет. Сиздерден Алла ыраазы болсун, ушундай сый көргөзгөндөрүңүзгө чоң рахмат. Айнур эже жана үй бүлөсү менен баардык ушу Нью Йорк шаарына көпчүлүк келген адамдарга жардам берүү дагы программаларды, иш чараларды алып барат экен. 10 жылдан бери Айнур эже үй бүлөсү менен ушу Нью Йорк шаарында жашап келет. Ошол ушундай кыргыздарга дагы ушундай колдоо көргөзгөнүңүз үчүн дагы бир жолу сиздердин үй бүлөңүздөргө чоң рахматымды айткым келип турат. Достор, бул менин каналым Нари Америка деген. Ушул жака деген көптөгөн сиздер кайрылган суроолор боюнча деген көптөгөн видеолорду жүктөп келем. Андан башка дагы бул видеолордун баарын карап отургум келбейт десеңиздер, менин эле бир видеомдун астында деген могу көбүрөөк ачып туруп, анан мындай эмеси бар, descriptionдары көбүрөөк ачсаңыздар, могу жерде деген буга деген шилтемелер бар, ар кандай шилтемелер, ошол шилтемелерден ошол менин видеолорумду тапсаңыздар болот. Көптөгөн видеолорду сиздер үчүн тартуулап келем. Андан башка дагы менин балам Роберт Али, Роберт Али деген өзүнүн толук аты. Азыркы учурда деген ал дагы блогер болуп, ушу өзүнүн блогун ачкан. Бул жака деген ар кандай видеолорун загружать этет. Ушуну дагы колдоп коюңуздарды суранам. Каналынын аты Роберт Али KG Boy деп аталат. Бул жерде деген ата энеси менен түшкөн видеолору бар, өзү түшкөн видеолор бар жана башка дагы видеолору бар.